Кыргызстандыктар эми Орусияга түз жана чартердик каттамдары менен уруксат кагазы жок уча алышат. Бул тууралуу Манас аэропортунун маалымат кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, Кыргызстан ээптин COVID-19 саякат жасаа долбооруна кошулган. Аталган тиркемеси ээптин аймагында эркин жана коопсуз жүрүүгө мүмкүнчүлүк берет. Программага буга чейин Орусия, Белоруссия жана Армения өлкөлөрү кирген. Жакында эле платформага кошулган Кыргызстандын жарандары уруксат кагазы жок түз жана чартердик каттамдарды аткара алышат. Тиркеме ошондой эле программага байланыштуу лабораторияларга эркин барып, тесттин жыйынтыгын QR код түрүндө түздөн түз уюлдук телефон аркылуу алууга мүмкүнчүлүк берет деп билдирди маалымат кызматы. Тиркемени колдонуу үчүн жакынкы лабораторияларды көрүү үчүн геолокацияны күйгүзүп коюу, сапарга пландаштырылган паспортту сканерлеп алуу, кеткен жана келген өлкөлөрдү тандап алуу, текшерүү үчүн лабораторияга тандап жазылуу. Лабораторияга келгенден кийин изилдөө жүргүзүү үчүн документке макул деген кол коюп, мобилдик тиркемеден натыйжаларды алуу, колдонма аркылуу QR кодду сканерлеп алуу. Изилдөөнүн натыйжалары QR код форматында тиркемеге жөнөтүлөт. QR коду менен алынган коронавирустук тесттин жыйынтыгын көзөмөлдөөчү органдарга ээп өлкөлөрүнө саякат учурунда көрсөтсө болот. Кыргызстан бул тиркемеге кошулганда өлкөдөн чыгып кетүү жол жоболору жөнөкөйлөтүп, каттамдардын саны көбөйүп, ошого жараша билеттердин баасын айланасындагы толкундануу басаңдайт деп болжолдонгон. Эске салсак, буга чейин Кыргызстандын жарандары Орусияга чартердик каттамдар менен учуу үчүн тийиштүү уруксаат кагазына муктаж болуп келишкен.